Пайдасыздан. Жер өзүнө жапжаш бойдон алса да, журту үчүн өчпөс эмгек тургузган. Ал Хусейин Эсенкожо баласы, анык ошол кара сөздүн бабасы, 20дан мына аша бергенде алып кеткен улуу согуш талаасы. Ал жазуучу, офицер, акын болгон, фантастика, жомок жакка жакын болгон. Аттиң ажал эрте тооруп албаса, жазат эле ырларын сырлар толгон. Мелтиреген мейкинине улуу көктүн 19 жашында эле шар учурган. Жаштыктын 24үн билсеңер, жөн эле жашаган бар кутурган. Эптеп септеп сөздү курап өрүшкөн акындар бар, жөн эле ыр төгүшкөн. А ал болсо жазып гана тим болбой, Пушкиндин ырларын да бөлүшкөн. Жигиттер бар 30да орок орбогон, 40ында максатсыз желип жоргон. Жашаса эгер Кусейин, ошол жашты жаратмак эмгектерин том томдогон. Өчпөйт сиздин тарыхта жылдызыңыз, окуйт сизди артында уул кызыңыз, унутулбас болгон аты. Тирүүбүздө, тирүүбүздө кыргызыңыз.